Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров бизнес коомчулуктун өкүлдөрү менен жолугушкан учурда өлкөдө коррупцияга каршы ишкер кеңеши түзүлө турганын билдирди. Жакын арада мен президенттин администрациясына коррупцияга каршы ишкер кеңеш түзүүнү иштеп чыгууну тапшырам. Ал жака бардык ишкерлер кире алышат жана мамлекеттик органдар тарабынан негизсиз текшерүүлөр боюнча кайрылышса болот. Андан кийин мен өзүм маселелердин чечилишин жеке көзөмөлгө алам, деди Жапаров. Бизнеске дагы мындай психологический эме кылышыбыз керек да. Жанагы мамлекеттик кызматкерлердин эмесин алмаштырышыбыз керек. Садыр Нуркожоевич, сиз туура айттыңыз. Бизнес жасаса анан кийин прибыль алыш керек да. Прибыль алат, байыйт, мамлекетке казынасына төлөйт, жумуш орундарын түзүп берип атат. Анан кийин адыр ошол бизнесмендерге мындай психологический мындай атака болуп атат да. Ой, булар байлар, булар деген кылмышкерлер деп элечи. Бизнесмендерди кылмышкер катары көрүшөт да. Булар тигинтип атышат деп. Бир жалкоолор эчтеке Кыргызстанга мындай палец бир урбаган нерселер жасып эле ошолордун аркасынан эле анан кийин биздин жанагы текшерүүчү органдар эле аркабыздан түшүп алышат да. Бизнесмендерди кайра текшерүү боюнча деп атпайсыздарбы? Биз президенттик аппаратка тапшырма берем, администрацияга жакын араларда АДС-ти түзөбүз, на общественных началах антикоррупционный деловой совет. Ошого мына бизнесмендер бүт кирсеңиздер болот. Биз өзүбүз дайыма аны менен байланышып, көзөмөлгө алып турабыз. Кимде ким ушундай бир мыйзамсыз текшерүүлөргө бара турган болсо, сразу ошолорго кайрыласыздар, прокуратурага алар аркылуу. Болду, анан мен калганын өзүм көзөмөлдөп алам. Ошо АДС менен экөөнү бир эле түзүп коелу. Ошого киресиздер. Антикоррупционный деловой совет деп туруп. Мен баягы комиссар болуп иштеп турганда түзгөмүн. 2 жыл абдан жакшы эффективдүү иштеген, кийин мен комиссарлыктан кеткенден кийин аны жоюп ийишкен. Агенттикти да жоюп ийген билесиздер, 2010-жылы ушундай болгон. Так 2 жыл абдан эффективдүү иштеген. Кадимкидей мына инвесторлор, крупный бизнесмендер ошол 30дан ашык АДС мүчөсүнө кирген. Анан кадимкидей ошол текшерүүлөр токтогон. Баягы мыйзамсыз текшерүүлөр жанагындай. Беспредел токтогонда, анан кийин 2 жылдан кийин бирок тилекке каршы жоюп жиберишкен. Ошол АДС-ти бүгүн кайра при президентте кылып туруп түзүп коебуз. Жакын арада түзүлөт буюрса.